Сакалы бар балдар жагабы же сакалы жок балдар жагабы? Сакалы жок балдар жагат. Эмнеге? Жөн эле. Билбейм. Сакалы бар балдарчы? Мындай көп мындай нормальный болсо, жакшы болот. Сакалы бар. Эмнеге? Не знаю, все-таки это показывает, что он мужчина. Поэтому. Сакалы жок. Эмнеге? Тыккан көрүнүшөт. Сакалы бар. Билбейм, жөдө көрүнүшөт да, ошо жакпайт. Сакалы жокторду. Эмнеге дегенде, бети жоктордун бетинде сакал өсөт, ошо. Экөө тең. Эмнеге? Билбейм, экөө тең көзгө жараштуу да, ошон үчүн. Экөө тең жакпайт. Билбейм, боло берет эми, сүйсөң эч жерине карабайсың да. Билбедим, боло берет го дейм. Эми аны деген дин менен байланыштырып айтсак, сакалы бар — это сүннөт да, жакшы.